Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн мынау Өзгөн жергесиндемин. Кеңеш деген айылда Руслан деген жигиттин колунда мына ушул кашка ат бар экен. Бул кашка ат мага бир аз тааныш, биздин айылдан Шүкүр абанын аты болчу, сүйөрлөрдүн. Анан бир башынан айтып өтөйүн толугураак. Сүйөр бир айтты эле, тартып сатайлы деди эле. Сааты чыкпай, акыры базарга апарып эле сатып Бир ат экен, а, ошо мына турган Марат. Бул эменин аты го, сүйөрдүн аты го. Марат. Үстүндөгү ким? Марат. Кимдин аты? Элдос акага ашырат экен. Ошол атам жакшы ата. Ооба. Сүйөр өзү турбайбы? Анан бир башынан айтып өтөйүн толугураак. Сүйөр бир айтты эле, тартып сатайлы деди эле. Сааты чыкпай, акыры базарга апарып эле сатып ийген экен. Ушул баланын колунда экен азыр. Маалыматыны мен сиздерге толуктап алып берейин. Сиздер көрүп, байкап, жакса чалып байланышасыздар. Улагына чакырып атат бул дагы. Кудай буюрса, Сузактагы улактарга алып барып, салып, атты көрсөтүп берем, ошол жерде алсын деп атат. Аябай тактап, териштирип сураштырдым дейт, артынан бул аттын чуркаган эткендерин баарыны дейт. Анда эмесе сиздер каналга катталып, лайктан басып, ой пикирди жазып отуруңуз. Бул атты мен Улуттук спорттун экинчи YouTube каналына тартып атамын. Анда эмесе биз маалыматты Руслан экөөбүз баштай берели. Руслан, атты токтото туруң. Кел, ассалому алейкум дагы бир жолу. Бул атыңын маалыматын өзүң бир эки айтып өтсөң. Маалыматын, ака, ушу бартыдан алдым. Өзүм базардан алдым. Шүкүр ака деген алып келди. Ошодон алдык, ака, биз. Жакшы пулга алдык. Эми Шүкүр ака да жакшы, туура сүйлөгөн киши, ачык эле айтып берди. Улак, ат, улак өтө жакшы деди. Негизи жакшы деди. Кыжалат болбой, мен алып сатармын да. Ачыгын айттым, айтсам. Балам деди, ат өтө семиз эле мен алгандачы. Аябай суутуп, кыжалат болбой, беймарал досуңабы, акаңабы, үкөңабы саткын деп ошентип айтты. Маалымат ошентип айтты. Маалыматын жакшы сурадык. Аттын жашына келсек, 6-7де экен. Асый. Кулунан эле, ооба. 7 аты экен. Мына жеңишкен аябай жакшы экен. Ушунда көрүнүп турат. Жулугу дагы эми жүрүштөр жакшы, буюрса 9ундагы, ака. Улак үстүндө, алып барып чаап сатам деп сөзүн айтып атат. Атына ишенем деп атат. Мен дагы бул атты жакшы чабылганын көрүп жүрдүм эле, бирок туурасын айтайын, былтыркы улактарда көрбөдүм. Же мен барбаган жана башка жактарга кеткен улактарга келип чабылып аттыбы, же жогорку айылда, өзүнүн айылында чабылып аттыбы, билбейм. Ылдый жактан анча көрбөдүм эле. Кандай болуптур? Былтыр айгырдан келип эмне болуптур эле? Үйдөн келиптир. Багып эле төрт киши менен. Өздөрүнүн айылына улактарга чыгарып коет экен. Анан узакка барганы балдар деле колбошпайт дейт. Бирок мурда чабылып жүргөн ат бул. Мурда чабылып жүргөн ат экен. Ооба. Сиз деле билсеңиз керек экен мурда. Мурда чабылып жүргөн, ошол бул ошо жаш кезинен эле ошо сүйөрлөрдүн колунда болду окшойт. Кулундан бери эле өздөрүндө экен да почти. Курсактуу болуп жүрчү эле бул, эч курсагы кетпейт эле. Өздөрүнүн балдары бар экен анын. Балдары бар деп атышат. Көрбөдүк барып. Өтө каршылуу да. Көчтү жакшы. Эми Дагы каршы тура алды. мурдагыдан курсак башын тартып койсун, бастырып аскан окшойсуң. Мындай бастырып, күндө басып да. Күндө бастырып. Улактарга даярдап, барып чаап. Ден соолук, буту колу жакшы бекен? Жакшы экен. Экен аябай. Азуусу өзгөчө экен, э? Азуусу. Карачы. Жакшы экен. Көрүп атасыздар. Калган маалыматын дагы ат ээсинен аласыңар. Анан болбосо ошол 9ундагы улактарга алып барып, салып көрүп, Кудай буюрса, мен да ошол жерде болсом, өзүм дагы улактарына күбө болуп тартканга аракет кыламын. Өзүңүздөр жактырсаңыздар дагы барып, могу жигит менен келишип, салып көрүп, атты текшерип, анан алсаңыздар болот. Шүкүр аксакал палбан дагы туурасын айтса керек. Ал дагы палбан киши, атты түшүнгөн. Мен бир сыйра буту колун тартып өтөйүн анда, жаагын, кабагын, кулак башын. Сөөрлөр деле өзү анча улак чаппай койду 2-3 жылдан бери. Мурда жакшы чалып атат эле. Азыр келе айтып чалдым эле, телефону өчүк экен да. Тоодо окшойт, кандай, эмне болду деп сурайын дедим эле. Мынау алдыга тойтук экен да туяктар, а? Ичке тойтук. Ичке тойтук. Мондай болуп басат экен да, омуроосу, төш жагы, мойну. Үстү кандай? Өтө сонун. Өтө толо. Мыкты, көңүлүң толот, өтө сонун. Жакшы экен, мына кабырга каршысын айтпай эле койсок да көрүнүп турса керек. Ушундай этте жүрөт дейт го кышы жайын. Үйүрдөн да ушундай келет дейт. Өзүн жоготпой таштабайт экен да бул, а? Ошондой экен дейт, ошондой дейт. Анан мен ачыгы сиздер жака көп түшпөйм улактарга. Анан мен алгандан кийин досторум арал жакта алып келген. Сураштырып элечи. 90%, 100% сураганың эле жакшы дейт. Анан мен ойлодум дедим. Жаш кыйлага келип калдыктым. Чалып отурам, анан ушул убакка чейин чыгарып койдубу деген ой кетти. Сурасам, чыгаргыдай болуп ат кагылып чабып элек деди. Чабылат эми, мындай азыраак чабылчу эле дейт. Ошого көңүлүм ток, суутуп атам. Улактарга Жакшы. алып барып анан сатам деп. Кыжалат болбой мээнет кыла бер деп тур го палбан өзү. Ошондой деди. Анын туурасын деле айтса керек ал кишилер деле, аксакал кишилер. Анан мен деле ушу былтыры гана көрбөй калдым, анан могу башталары чабылчу эле болот, көп көрчү элем. Түз айдачы, чаткактарын да тартып коеюн, анан аттын кыймыл аракетин дагы көрсөтүп коеюн, Руслан. Болду, кайра бересиң. Жакшы экен. Тездиктери, кыймыл аракеттери, бурулганы, анан азуусу да өзгөчө экен эле. Руслан, жакшы экен, иним. Атты жакшы табына келтирип атыпсың. Баасын канча дейсиң эми? Баасын, ака, 400 000 дейм. 400 000 кеми бар. Салып көрсүн, а, улакка. Салып көрсүн биринчи келип. Бирок эми баасын айтып коюш керек. Ошондон кийин 400 000 кеми бар. 400 000 кеми бар. Эсептешебиз акчасын деп атат. Бул да атына катуу ишенип, атыма катуу ишенип турам деп атат. Угуп атасыздар. Кудай буюрса, ошол күнү келе бересиңер. Ага чейин дагы сүйлөшүп, баалашып, өзүңүздөр келишсеңиздер болот. Бүгүнкү чыгарылыш ушу Өзгөндөн ушул ат болду, Кеңеш деген айылдан. Бут өзгөчө экен да, жана ичке тойтуу экен. Мына тизе, наркы тизе ичкери жагы кичине дөңсө болгонсуп турабы? Билбейм. Чаган бетон куруп алышат акыры. Мынау Билбес болуп турабы. туяк өзгөчө экен, а? Ичкериге. Ичке тойтук. Ичке тойтук табылгыс дегенден экен да.